Бир Мансур деген киши бар экен да, аны эч капа кылып болбойт экен. Таш менен урган, таш менен уруп кое берет экен да. Бүгүн адамдар болбогон проблеманы ойлонгон, түйшүк, депрессия, стресс, дагы бирдеке нерселерди ойлоп алып, кыжаалат, сарсанаалык адамдын жүрөгүн тынчтыта койбойт. Бүгүн адамдар шашып жүргөн, тезирээк жашап, тезирээк өлүп кетиш максат. Бул Мансурду эч капа кылып болбойт экен. Мен дагы өтө стресс, депрессияга түшкөнгө аракет кылып көрдүм, бирок эч эле түшө албай койдум. Себеби жүрөк жактан, руханий жактан өтө күчтүү болсо, адамга мындай нерселер таасир бербейт экен, сырттан келген нерселер. Машинаны айдап кетип атсаңыз, машина ичинде кыла турган ишиңиз газ, тормоз, ушул нерселерди айдап кете бересиз. Бирок сырттан келе турган күч, кийик жүгүрүп калышы мүмкүн, жаш бала жолдон чыгып машинаңызды өзүн ташташы мүмкүн. Мындай нерселерди сиз башкара албайсыз, ал нерсеге ойлонгондун кажети жок. Бүгүн адамдар ошо машинага, сырттан келе турган нерселерге ойлонуп, ичтеги газ, тормозду унутуп калды да. Адамдар, негизги максатыбыз эмне эле? Ичтен ролду башкаруу биздин кызматыбыз. Ушул нерсеге маани бербей атат адамдар. Бул Мансур дагы эч капа кылып болбойт экен. Адамдар таш менен урат экен, бирок аш менен уруп жооп берип, баардык нерсе унутулат, эч бир нерсе, жаман иш эстелбейт, өткөн иш эстелбейт, өткөн иш эстелбейт дей берет экен Мансур. Бирөөлөр жамандык кылды, кечирим сурап келсе, өткөн иш эстелбейт, мен андай нерселерди эстебейм дейт экен. Андан кийин, урматтуу мекендешим, жакшы адам да өлөт, жаман адам да өлөт, капа кылган да өлөт, зулум көргөн да өлөт. Бул дүйнөдөн баардыгы өлөбүз. Доктор ошо Мансур дагы өлүптүр. Анан жакын досунун түшүгө кирип, жакын досу сураптыр: «Акыретте эмне көрдүң, жакшы адам элең?» — десе, «Акыретте мындай бейишти көрдүм, Аллах Тааланын кереметтүү мужизаларын көрдүм, мындай нерселерди көрдүм, бүт кымбат баалуу нерселер ушул жерде экен», — деп. «Кандайынча, кантип жеттиң бул нерселерге?» — десе, «Биринчи келген кезде Аллах Таала баардык күнөөлөрүмдү тоодой тоодой кылып алдыма үйүп койду. Эх, күйдүм, эми жетер жерим ушул болду деп турсам, Аллах Таала карап: „Эй, Мансур, өткөн иш эстелбейт“, — деди.